Маселени карап чыкканда көп нерселерге көңүл бурулган эмес. Силердин айтыңар боюнча силер бир тараптуу эле карап атасыңар. Бир тараптуу карап атасыңар. Бирок биздин ошол жанакы 5 миллиард доллар тиги экологиялык ущерб келди деген факты да. Бул негиздеме көз карандысыз эксперттер берген да. Алар бере берсин, биз денонсация кылбайбыз керек болсо. Бул жерде юристтер кереги жок, жогорку кеңеште жөнөкөй юристтердин баардыгы эле түшүнөт. Бул бизге экологияга келген, табиатка келтирген зыяндар 5 миллиард төлөп берсин, калганын иштете берсин. Эмнеден коркуп атасыңар? Талат Турдумович, сиз бир нерсени мен сизге түшүндүрө кетсем. Центера компаниянын активтеринин баарын кошкондо 5 миллиард болбойт. Сиз 5 миллиард ущерб болот атпайбы ошо? Жок, сиз бир нерсени түшүнсөңүз, бул маселе боюнча мен айтып бүтөйүнбү азыр? Чыгаргынча канча миллиард акча кетет? Жок, бул эми качанкы долбоор, качан башталган? Эми биз бул долбоорду токтотконго мен ойлойм, бул чыккынчылык да. Бул долбоорду токтотпош керек. Бул долбоор токтосо, экологиялык ошондо накта катастрофа болот. Сиз аны жакшы билесиз. Ошон үчүн бул долбоор кете бериш керек алдыга. Сапар Жумакадырович, учурунда ушундай чыккынчылар үчүн ушундай фактыларга тужар болуп атабыз. Бүгүн сиз ошол фактыны сиз улап берип атасыз. Ошолордун ордуна келдиңиз, тарыхый чечим чыгарсаңыз болот эле. Талант Турдумович, мен сизден суранам. Сиз дагы жетелеме болуп, андай сөздөн алыс болуңуз. Жок, андай сөздөн алыс болуңуз. Биз экологиялык чыккынчылык деп. Чыккынчылык мына буга чейинки сизге чейинки кылып жүргөн болсо, сиз эмне үчүн бүгүнкүгө чейин ушул маселени караганы, жогорку кеңеш менен бирге чечкен? Экологиялык ситуацияны оңдодук. Экологиялык төлөмдөрдү көтөрдүк. Талант Турдумович, калыс сүйлөңүз. Мен сизден абдан суранам. Калыс сүйлөйлү. Калыс болуш керек, бүт баарына. Экологиялык биз ситуацияны тигилерден талап коюп туруп көтөрүп атпайбызбы? 310дон 3 миллионго чыгарып атабыз. Жана башка нерселер болуп атат. 50 миллионду алып келип атабыз. Фонд экологияга, башка нерселер жазылып атат. Муну эми дагы көрө билсеңер, мен суранам. Акыйкат үчүн. Бул майда жагын айтып атасыз. Майда жаг эмес. Кыргызстан үчүн бул абдан чоң акча. Кыргызстанга жакшы бир долбоорлорду аткара турган акчаларды берет. Сиз эми буну билбеген адамдарга айтсаңыз ишенет. Бул аферистический компания болгон, баш долбоор болгон. Кабальный келишимдери менен башта кол коюлуп болгону, бул инвестор деп өзүнүн акчасын салган адамды инвестор. Талант Турдумович. Болуп турабыз эмби? Бул адамдар бизден лицензияны надобыча алып алып туруп, барып залогко коюп 500 миллион доллар алып келип 250 миллион долларына фабриканы салышкан. 250 миллион долларын чөнтөгүнө салып коюп, бүгүнкү 70%га ээ болуп жүрөт. Урматтуу Талант Турдумович. Же билбесеңиз билбейм деп айтыңыз. Урматтуу Талант Турдумович, кандай гана биз айтпайлы, бүгүн Центера компаниясы эл аралык компания болуп саналат. Эл аралык листингде турат булар. Эл аралык листингде турат. Канадада бир чоң ири компаниялардын бирине кирет. Жеке эле Канада эмес, дүйнө жүзүндөгү бир чоң лидер компания болуп саналат, мен сизге айтып коеюн. 26%дан көбүрөөк биздин Кыргызстандын үлүшү бар ал жерде. Ошон үчүн мына биз азыр кандай гана Центерага бир сөздөрдү айтып атабыз. Сиз бир нерсени түшүнсөңүз, урматтуу депутаттар, ар бир биз жаман айткан сөз ошол Центера компаниянын акцияларына азыр доо келтирип атат. Мына эртең компаниянын акциялары түшөт, көрөсүңөр. Ачык айтайын, бул бизге дагы доо келип атат, Кыргызстанга. Биздин үлүшүбүз бар ал жерде. Талант Турдумович, кечирип коюңуз, ушинтип айтып атам. Ал үлүштөн бүгүнкү күнү пайдаларды башка бирөөлөр көрүп атышат. Кыргыз эл эмес. Мен фактылап жана корутундуларга таянып айтып атам. Мен өзүм башыман бул нерсени кечирген адам катары сизге айтып атам. Мен дагы бир жолу айтып атам, бул адамдар бул фактылар үчүн, кумтөр үчүн мына түрмөдө отурат муну козгогон адамдар. Эгер чечкиңер келсе, ушундай билген, кызыктар болгон, эрки бар адамды алып келип койгула, бир жумада чечет. Алып келип койбойсуңар, кое албайсыңар. Себеп дегенде өзүңөрдүн кызыкчылыгыңар бар. Алып келе Садыр Жапаровду коюп койгула, эртең чечет. Бир жумада же болбосо 1 ай, 2 ай, 3 айда чечип берет. Же Ташиевди алып келип койгула. Себеп дегенде ушул маселени учурунда Ата журт фракциясы көтөрүп чыгып, запкыны биз тартканбыз. Бүгүнкү күнү ошого жакшынакай кылып, кыйналбай отуруп, келишимдерди ошонун кол коюп аткан силер болуп атасыңар. Силер колдоп берсеңер, эрк болсо бундайга биз түшпөйт элек.
болгону эскини улап берип атасыңар, бул эч кандай жаңылык болгон жок. Таныштырдым ач. Мен анда бул жерде дальше полемикага кирбей эле коеюн. Себеби мен сизге улам айтып атам, улам түшүндүрүп атам. Сиз аны түшүнгүңүз келбей атат. Мына сөздүн ачыгы. Андай болсо, Бакыт Эргешевич, мындай фактылап сүйлөйлү да. Андай болсо, кегеле комиссия түзөлү. Комиссия түзөлү. Мына мойнуна албай атат, бетине койсок да. Комиссия бул маал боюнча коомчулук билет, сиз билбесеңиз, эл билет. Бул фактыларды тарыхта бир жол 5-чи созывда ушул депутаттар биз алып чыкканбыз, элге коомчулукка жайганбыз. Бардыгы билет, сиз билбегиңиз келбей атат. Ошондуктан анда официалдуу түрдө сунуш киргизем, келгиле маселени, Кумтөр маселесин 3 фракция киргизели да комиссия түзүп карап чыгалы. Чечимге киргизип койдук. Сунуш катары менен киргизем. Дагы бир маселе. Тогуз-Тора боюнча. Тогуз-Торого өзүңүз бардыңызбы? Барган жокмун. Барбадыңыз. Сиздин өкүлүңүз бардыбы? Биздин өкүлдөрүбүз барды. Ким барды? Комиссия барды. Бир нече ведомстволордон комиссия жибергенбиз. Сапар Жумакадырович, элдин ишеничине ээ болуш керек да. Сиз Кумтөргө адвокат болуп атасыз бул жерде турупчу. Анан сизге Тогуз-Тора эли ошондой да бир фабрика түшүп калбасын деп, алар көйгөйлүү болуп атат. Сизге да ишенбейт. Эгерде ушундай кызыктар болсоңуз, мамлекеттин инвесторлорду алып келүүгө кызыктар болсоңуз, барып туруп ошол жерге элге түшүндүрүү жасабайт белеңиз. Керек болсо, маселени карап ошол жерде кур маселе болгону эл менен угуу болгон эмес. Элдер менен угуу да болгон эмес ал жерде. Биз жакында чыгабыз, митингге чыгабыз деп атканда, бир да өкүл барып туруп ошол жерге эл менен жолугушууга барган жоксуңар. Спецназ менен омонун жөнөттүңөр. Силердин кылган мамилеңер элге. Анан бүгүнкү күнү ушунча адамдарды алып барып камадык деп мактанып отурасыңар бул жерге. Силер эл менен иштешесиңерби же элдин душманысыңарбы силер? Таныштырдым ач. Ушунча адам камадык деп мен мактанганда жокмун. Андай айтпаңыз. Мен сизден сурандым. Ошол кесепетке алып келгенге сиздин өзүңүз моралдык жоопкерчилик барбы анда сизде? Сиз өзүңүз барбапсыз ал жерге? Сиз талант Турдумович, мен сизден суранам. Бүт баары мыйзам чегинде болуп атат. Ал жерде ким от тамызган адамдардын баары жооп бериш керек. От тамызбай эле койсо болмок ал жерде. Бирөөнүн имуществосуна мындай жаман нерселер жазалып атат. Аны эми сиз түшүнүп атасыз да. Сиз эмне үчүн аны азыр? Мыйзам чегинде чечилиш керек. Туура? Туура, мыйзам чегинде. Бирок сиз өкмөт башчы катары ушундай болуп атканда, эмнеге барып койбодуңуз анда? Анда сизге кандай чара Таныштырдым колдонуш ач. керек? Менин планымда ал поездкалар сөзсүз бар. Мен ал жерге барам. Башка жерлерге дагы барам, Кыргызстандын. Башка көйгөйлүү жерлерге дагы барам. Кеч болуп калды. Инвесторлор өкүнүчтүүсү кеч барып атасыздар. Мына ушунча миллион долларга чыгым болгондон кийин элди бири менен ошол жерде кагылышып, инвесторлор качырылып, бүгүнкү күнү 17 адам камалгандан сиздин эмне керегиңиз бар ал жерде? Таныштырдым ач. Аны мен өзүм чечем. Менин эмне керегим бар? Макулбу? Мен сизден суранам. Андай боло турган болсо, биз дагы сизге тиешелүү бааны беришибиз керек анда. Мен ушул эки эле маселе менен мен ачык айтат элем, өкмөттүн иши, сиз баштаган өкмөттүн иши канааттандырарлык эмес. Бул сиздин чечимиңиз ооба.